Ida Salyanova, Елисеевке адвокаттык лицензиясын кайра улантып берди. Бул мыйзамсыз, бул кылмыш деп айыптоо мыйзамдуу да эмес, логикага да сыйбайт. Атамбаевдин убагында бул саясий куугунтукто болгон. Муну баарыбыз билебиз. Бул талашсыз факт. Бүгүн Атамбаев да анын көчүн уланткан Жээнбеков да жок. Эмне үчүн? Саясий куугунтуктоонун негизгилеринен болгон Аида Салянованын иши кайра каралбайт. Эмне үчүн? Кээ бир саясатчылардын ишин жарым саатта карап чечимин чыгарып берип жаткан жогорку сот Аида Салянованын ишин кайра карагандан баш тартып олтурат. Бул бүгүнкү сот системасы оңоло элек экендигин. Дагын деле жогору жака жагабыз деп саясий мотив менен иш алып барып аткандыгын. Кош стандарт менен иш алып барып аткандыгынын далили. Мындай кош стандарттуулук жакшылыкка алып келбейт. Аны биздин жакынкы тарыхыбыз көргөздү.